бул өкүлчүлүк органдарда мындай ыйгарым укуктарды кесип алып кое берген жакшылык алып келбейт да. Жок, бул эми биринчиден өзүн билемдүүлүк алып келет. Анда жоопкерчиликти кийин мойну менен тартат да. Каршымын, каршы пикиримди да бергенмин. Мамлекеттик мүлктөрдү депутаттардын макулдугу жок эле сатуу тууралуу мыйзам долбоору биринчи окууда колдоо тапты. Эгерде бул мыйзам долбоору ишке ашып калса, бийликти өзү билемдикке алып келбейби? Бул мыйзамдын учурда кандай зарылчылдыгы бар эле? Жана кандай артыкчылыктары, кандай кемчиликтери болот? Депутаттардын пикирин сурайбыз. Жогорку кеңештин макулдугу жок эле сатуу тууралуу мыйзам долбоору силердин биринчи окууда колдоо тапты. Бул бийликти өзүнүн билемдикке алып барбайбы? Эми мен мындай беркиче жанага каршымы чыккам. Өзүмдүн ойлорумда да айттым, мамлекеттик мүлктөрү бул стратегиялык объектилер деп айттым мен. Ошол жерде категория мен комиссияга катышкам 2014-жылкы ошонун тактоолор боюнча жана башкалар боюнча депчи. Анткени ошолордун биз ошондой караганда балансовый стоимость дейт, остаточный стоимость менен чыгарып бергенбизде сурооду берсем берден жооп бере албай коюшту. Канча мүлктүн баасы деп булар болсо жана рыночный баага жанагы салыштырмалуу болот да. Жок, бул эми биринчиден өзүн билемдүүлүк алып келет, экинчиден стратегиялык кабылеттин мүлктөрү мамлекетте болуш керек, жогорку кеңештин контролунда болуш керек. Мамлекеттик мүлккө кайсылар кирет? Көрүүчүлөр үчүн тактап айтып коесузбу? Мамлекеттик мүлккө бүт эле нерсе кирет. Эми бул жерде мисалы мен айтып атпайбын, стратегиялык объекттерге категория Асы бар, Бсы бар, Всы бар. Мисалы Асын карай турган болсок, ошол жанагы МАМ деп коебуз, жанагы международный аэропорт Манас, Каскад-Тактагольский КЭС, Чакан КЭС, андан сырткары мамлекеттик долясы бар деп үлүшү бар, жанагы мамлекеттик ишканалар. Анан толгон топой жанагы объектилер бар, ВПК бар, военно-промышленный комплекс дегенде заводдор, ошол эле Дастан, ошол эле завод Ленин дейбизби, Бишкекский штамповочный завод, жана башка заводдор да. Биз азыр ушул маселе боюнча ойлонуп атабыз. Бир определенный өлчөмдү коюп, ошол өлчөмгө чейин өздөрү карашса болот, кичинекей мүлктөр. Бирок чоң мамлекеттик мүлктү албетте ушул парламент аркылуу өткөрүш керек. Чоң мамлекеттик мүлккө кайсылар кирет? Кичинекей мамлекеттик мүлктөргө кайсылар кирип калат анда? Мисалы, ушул приватташтырылган батирлер кичинекей мүлктөргө кирет. Мегакомдой чоң мүлктөр алар сөзсүз түрдө парламент аркылуу өтүш керек деген ойдобуз. Аталган мыйзам долбоору боюнча албетте биз мүмкүнчүлүк беришибиз керек. Мамлекеттик мүлк биздин жалпы элибиздин кызыкчылыгына пайда алып келүүдө иштеш керек ал мүлктөр. Бирок ошол эле учурда биз унутпашыбыз керек, ал мүлк менен биз жалпы мамлекетибиздин стратегиялык багыттагы ээ болгон мүлктөрүнө кол салынбаш керек. Ал жерде жөнөкөй жалпак тил менен айтканда коммерциялык же болбосо күнүмдүк баягындай пайда алып келе турган объектилер болсо, ага албетте уруксат болуш керек. Ал эми стратегиялык багытта ээ болгон объектилер эч качан кайсыл учурда болбосун сатылбаш керек. Мен ошондой ойдомун. Бул мыйзамдын учурда кандай зарылчылдыгы бар эле? Эми аны биздин коллегабыздан сурашыңыздар керек, кандай зарылчылыгы бар экен. Мен чындыгында ошол аталган мыйзам долбоорду талкуулап атканда катышпай калыпмын, бирок мен дагы массалык маалымат каражаттарынан угуп, өзүмдүн оюмду айтып атамын. Сиз колдойсузбу бул мыйзамды? Мен толук кандуу аталган мыйзам долбоору менен таанышып туруп, андан кийин айтсам туура болот. Бирок жалпылап айтканда мен стратегиялык объектилерди сатууга каршымын, карама-каршымын. Эми аны бизге келгенден кийин ошол биринчи окууда жактырылды да. Келген учурда мен өзүмдүн пикиримди айтайын, биздин колубузга келе элек, материал түшө элек. Жогорку кеңештин биринчи окуусунда жактырылбадыбы? Жок, мен өзүңөр билесиңер, акыркы бир жумада мен катышпадым, себептер менен. Ошого байланыштуу мен ал маселеге катышпадым. Эгерде кийинки экинчи окуу келгенде мен маселени алып, карап көрүп, анан силерге айтканга туура болот. Себеби силер айтып жатасыздар, ушундай болуп калат экен. Ичинде чындыгында башкача сунуштар бардыр. Рахмат. Эми ал боюнча ачыгын айтсам менде толук маалыматым жок экен. Себеби мен баягы күнү кече именно ошол маселе каралганда ден соолугума байланыштуу катыша албай калдым эле. Экинчи окууда карап чыгып туруп, эгерде кайсы бир деңгээлде кызыктыруучу суроолорум боло турган болсо, сөзсүз түрдө кошумча өзүмдүн сунушумду берем. Пока толук маалыматым жок экен. Бийлик институттары эмнеге түзүлөт? Бирине бири кеңеш бериш үчүн, биринин катасын бири оңдош үчүн, анткени жалгыз адам баары адашат. Ошон үчүн бул өкүлчүлүк органдарда мындай ыйгарым укуктарды кесип алып кое берген жакшылык алып келбейт да. Бул же тиранияга алып барат, же диктатурага алып барат.
Булардын аягы кандай бүткөнүн көрүп жүрүбүз. Ошон үчүн менимче туура түшүнүк өкүм сүрөт деп мен ишенем. Бийлик көбүнчө бизге ушу жаштар келгенде суроо берем да, бийликти кандай түшүнөсүңөр деп. Бийлик бул жоопкерчилик. Эгер өкмөт ошол көтөрүлгөн маселеде жоопкерчиликти өзүнө алып атса, анда жоопкерчиликти кийин мойну менен тартат да. Ошол эле. Буга чейин келген мүлк боюнча ар бир келген резонанстуу бир топ мегаком жана ысычуулар бизден өттү да. Ошондо деген аягында келип эл кимге мындай ачуулугун, анан туура эмес кылдыңар деп кимге ошол претензиялар кимге чыкчу? Биз эле парламентке эле айтылчу да. Азыр эми эгер өкмөт ошондой жоопкерчиликти өзүнө алып атса, кийин биз жооп беребиз деп атса, анан алар деген мыйзамды да толук түшүнүп болуш керек. Моралдык, анан жанакындай УПК, уголовный кодекс боюнча түшүнүп атышат да, жоопкерчилик болот. Эгер ошол жагы башка жакка, башкандыкка кетип калса да, аны деген мен ойлойм мамлекеттик кызматта отурган ар бир башчы түшүнүшөт да. Бул мыйзамды биринчи окууда алып келди, концепциясын колдоп беришти депутаттар. Мен бүгүнкү күнү өзүм калыс пикиримде мен мындай макулдук добушумду берген жокмун. Бул маселе өтө бир көйгөйлүү маселе да. Бундайча айтканда, өкмөткө ар кандай адамдар келиши мүмкүн да. Мекенчил адамдар келиши мүмкүн, өзүнүн кызыкчылыгын алдыга койгон адамдар келип калышы мүмкүн да. Эртең бизде азыр госимуществодо бир топ деген мамлекетке караган жерлер бар, конфискацияга алынган жерлер бар. Ошонун арасында стратегиялык баасы чоң бир мына мисалы аэропорт, ЖД вокзал деген чоң биздин объекттер бар да. Ошол эле ГЭС, Камбар ата дегендер. Но эгерде ушуну өкмөт башчыга келген адам кандайдыр бир кызыкчылык менен бир башка бир мамлекеттерге же болбосо бир чоң акчага сатып, бунун башка тарапка акчасы жумшалып кеткенден кийин бул маселе өтө кыйын болуп калат да. Эми чечим чыгып калгандан кийин абдан кыйын болуп калат. Анан эгерде бардык мыйзам жогорку кеңешке кирип парламенттен чечилип турган болсо, ошол эле биз эл шайлаган депутаттар аркылуу элдер бүгүнкү күнү кайсы жерлери сатылып атканын, кайсы жерлер сатыкка койгонун баары билинип турат дагы. Ошол эле ушул жерден чоң объекттерди эгерде мамлекет, өкмөт башчы сата турган болсо, бул ушул жерден 90 депутаттын макулдугу менен гана өтө турган бул жакшы болот эле да. Бул мыйзамга мен каршымын, каршы пикиримди да бергенмин, сөзүмдү дагы айтканмын. Бул өтө туура эмес да.